Ассалому алейкум! Сиздер азыр «Бишкек Кабар» YouTube каналын көрүп жатасыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн 5 сентябрь 2021 жыл, вторник, Бишкек, Рио мунаа базарындабыз. Немец унааларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгү башталып жатат. Видеону аягына чейин көрүп, биз аркылуу базар баасын билип туруңуздар. 211 Мерседес, 2001 жылкы, көлөмү 3,2, автомат, баасы 6500 доллар. Коробкасы автомат, 3,2 CDI, дизель. Күмүш түстө Audi A6 автоунаасы, 97 жылкы, көлөмү 2,6, механика, баасы 260 миң сом. Артыңкы бамперине бир аз жумушу бар, дөңгөлөктөрү жайкы, алдыңкы терезасындагы бир аз трещина бар экен. Passat B3 седан, ак түстө, 93 жылкы, көлөмү 1,8, механика. Азыр ээсинен баасын сурайбыз. Кузовунда почти жумушу жок эле көрүнөт, дөңгөлөктөрү кышкы. Ой, колонка. Цена сколько просите? Все работают. Еще раз. Чё? Цена. 180. 180 миң сом сурап жатыптыр. Жакшы абалда Passat B3. 46 кузов BMW, 2000 жылы чыккан, көлөмү 1,8, механика, баасы 3000 доллар. Коробкасы механика, 5 ступка. Дөңгөлөктөрү жайкы, бир дөңгөлөгү кышкы экен. Ford Mondeo седан, 2001 жылкы, көлөмү 2, салону кара түстө кожа, коробкасы автомат, баасы 225 миң сом. Коробкасы автомат, стеклоподъемниктери бүт эле комплект электрический, өзү көтөрүп жабат, отуруштары кара түстө кожа. Сомго баасын дагы жакшы коюптур. Канча болот эми боло турган? 205. 205 миң сом. Мына артындагы парктрониктерби? Бампердеги парктроникпи? Иштетпи? Парктрониктери бар экен, иштейт дейт. 205 миң сом дейт болушу. Nissan Primera P11, 2001 жылкы, механика, 1,8, центральный замок, 250 миң сом. Кара түстө. 124 Ешка, күмүш түстө, 94 жылкы, көлөмү 2, механика. Баасы 4000 доллар. Үстүндө люк бар. Азыр жабык экен. Биз сыртынан көрөбүз. Дөңгөлөктөрү жайкы. Кузовунда жумушу жок. Жакшы абалда. Бүт дөңгөлөктөрү комплект жайкы экен. Кузовдо дагы жумушу жок. Алдыңкы терезесинде бир аз трещина кетип калыптыр. Mercedes 210, күмүш түстө, 2001 жылкы, көлөмү 2,7, баасы 4700 доллар, коробкасы автомат. Кызыл түстө Passat B3, 89 жылкы, көлөмү 1,8 моно, механика, 140 миң сом. Үстүндө люк дагы бар. Mazda 323, 2002 жылкы, көлөмү 1,6, механика, баасы 3700 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда жумушу жок. Мына оң эшикте бир аз жумушу бар экен. Алдыңкы бамперинде дагы бир аздай жасала турган жерлери бар экен. Toyota Avensis, 2003 жылкы, көлөмү 2, дизель, механика, 372 миң километр жүргөн, баасы 3700 доллар. Правый руль на механике. 3 0501 04 8. Бүгүнкү базарга дагы бир жакшы абалда 124 Мерседес чыгыптыр. 93 жылкы, көлөмү 3,2, коробкасы автомат, расход 12-13, баасы 3700 доллар. Салону, отуруштары кара түстө, коробкасы автомат, үстүндө люк дагы бар. Телефону 0700 94 94 94 94 05. Кузовун азыр мен сиздерге айтып кетейин. Артыңкы мына ушул жердеги бамперинде бир аз жумушу бар, дөңгөлөктөрү кышкы. Куплю тотализаторы без посредников. Центр «Каталист». Лучшая цена и быстрый Сумма эсептегенде канча болот бул ашы? сварочные услуги. 300 миң. 300 миң боло турган. Телефон 0700 300 000 сом болушу дейт. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 15 60. Өтө жакшы абалда Passat B4 универсал, күмүш түстө, 95 жылкы, коробкасы механика. Объем кайсы, байке? Эки инжекторбу? Инжектор, полный электропакет. Баасы канча болуп атат? 240. Дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда жумушу почти жок экен, универсал. Центральная канализация, вода, отопление, газ. Отуруштары кожа. 4,5 соток. Есть сад, 5 0. Дагы бир жакшы абалда 124 ешка, 94 жылкы, көлөмү 2,2, автомат, 4500 доллар. Тез арада 10, 20, 30, 40 бирди салсаңыздар болот. Урматтуу Билайн, Мегаком, ОАБ. Кузовунда жумушу жок, дөңгөлөктөрү жайкы. 10, 20, 30, 40 бирдик салсаңыздар болот. Обращайтесь. Audi A6, 2003 жылкы, көлөмү 2,4, баасы 4000 доллар, коробкасы автомат, отуруштары кожа. Пробег канча болуп калды? 270, 207 миң километр жүрүптүр. Кузовунда жумуш жок, дөңгөлөктөрү кышкы, анан артыңкы дөңгөлөктөрү дагы кышкы экен. 4000 доллар дейт. Audi A4, артыңкы капотунда жумушу бар, калган жактары жакшы. Крылосу, эшиктеринде жумушу жок экен. 0774 08. Volkswagen Touran, 2004 жылкы, көлөмү 1,6, механика, 4500 доллар. Коробкасы механика. 3 89 99 99 0703 89 99 99. Кузовунда жумушу жок, дөңгөлөктөрү кышкы. Ак Босого жаңы конушунан участок сатылат. Passat, күмүш түстө, B5 плюс, 2003 жылкы, көлөмү 2, автомат, 170 миң километр жүргөн, баасы 3800 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда жумушу жок. Внимание, аварийное вскрытие авто. Артыңкы бамперинде парктрониги бар экен. Номер 0550. 39-кузов BMW 525, 98 жылкы, коробкасы механика, газ, бензин. 4. Баасы 3000 доллар. Аккордон жана Бостон участоктор сатылат же автомашинага алмашабыз. Аккордодон жана Бостон участок сатылат же автомашинага алмашабыз. Дагы бир 210, күмүш түстө Mercedes, 99 жылкы, японец, 4,3, автомат, 200 миң километр жүргөн, газ, бензин, 5600 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, бүт эле комплект ушундай. Кузовунда жумушу жок, задний камерасы бар, монитору бар. Серебро. Срочно продаю Lexus RX 350 модели 2010 52. Дагы бир жакшы абалда Passat B5 плюс универсал, 2003 жылкы, көлөмү 2, коробкасы механика, баасы 5200 доллар. Пробег 244 миң километр жүргөн, дөңгөлөктөрү дагы почти 90-80 процентке бааланып жатат. Кузовунда жумушу жок, бир да жеринде сызылган жерлери жок. Кызыл түстө Audi A6, 96-жылкы, көлөмү 2,6, механика. Баасы точно өзгөрүп кетти. Баасы канча болуп атат? Жок, баасы төртпү? Боло турган баасы. Номерин жазып алсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү жайкы, бүт эле комплект. Кузовунда жумушу жок. Арткы бамперинде парктроники бар экен. Ушул жерде кичине тийип кеткен жери бар. Nissan Primera P11, жылы 2002, көлөмү 2, баасы 3000 доллар, телефон номери. Коробкасы механика, алдыңкы терезелеринде жарагасы бар, кузовунда жумушу жок, артыңкы оң стопта, анан бир аз бамперде жумушу бар экен. Дөңгөлөктөрү жайкы. Жакшы абалда. 34 кузов, BMW, 91 жылкы, көлөмү 2,5, механика, обмен бар экен. Баасы 4500 доллар. Үстүндө люк бар.